Садыр, блогерлердин үстүнөн мына кечээ жакында мына блогерлер, ошо батышчыл, бузуку деген блогерлер ушу мамлекеттин абийирин, кадырын, намысын сактап берди го Садыр. Ошонун баарын көрүп, билип туруп, эмнеге ошо блогерлердин мээнетин баалаган жоксуң, тоок мээ Садыр? Мамлекеттик бийликке мародер минип келгендер, бийликке койгон эркиңер бир күнү көргө жеткирер. Билинбей келди бийликке бир кезде куулган эскилер. Жакшылар айтып жалганды, ыңкылапчууну салганбы? Жакшы турмуш болот деп алданды кыргыз, алданды. Коррупцияны түп тамырынан жок кылалы, калкыбызды иш менен камсыз кылып, калың элдин курсагын ток кылалы. Чек аралар чечилсин пайдабызга, чыр чатактар жок болсун арабызда. Мигранттар кайтып келип иш табышсын, мекен ичи, айыл чаар калабызда. Ким президент болсо да керсейбесин, керт башын ойлобой элге иштесин. Кыргызстан өнүксүн деген жандар кол жайып, бата кылып, амин десин.